Саламатсыңар бы балдар. Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. 3-чү класста кыргыз тили сабагын баштайбыз. Сабакка даярдангыла. Сабакты көңүл коюп уккула. Дүйнөдө 10 миллиондон ашык ар түрдүү жаныбарлар бар. Кыргызстанда жаныбарлардын 500'den aşık türü var. Биздин бүгүнкү тема жаныбарлар деп аталат. Жаныбарлар экиге бөлүнөт. Үй жаныбарлары жана жапайы жаныбарлар. Бүгүн сабакта жаныбарларды көптүк санда айтып, балдарынын аталышын билесиңер. Жаныбарлардын адамга берген пайдасын айтып, жана жазып бересиңер. Жаныбарларды коргоо керектиги жөнүндө тыянак чыгарасыңар. Жаңы сөздөрдү кайталагыла. Сөздөрдү туура айтканга аракет кылгыла. Тери кайтарат, жүк ташыйт, жырткыч, сейрек кездешүүчү. Тери койдун териси. Териден сумка, кур жасалат. Териден күрмө тигилет. Ит адамдын үйүн кайтарат. Жүк. Жылкы чөп жүк ташыйт. Сүрөт боюнча сөздөрдү эстеп айткыла. Уй. Эчки. Ит. Жылкы. Кой. Мышык. Эми балдар, көптүк санын айткыла. Уйлар, эчкилер, жылкылар, койлор, иттер, мышыктар. Ар бир жаныбардын баласы бар. Алар ар башкача айтылат. Козу койдун баласы. Улак эчкинин баласы. Биенин баласы. Мый мышыктын баласы. Музоо уйдун баласы. Күчүк. Азыр балдар, текстти окугула. Үй жаныбарлары адамдын короосунда жашашат. Биз аларды багабыз. Жем, чөп, суу беребиз. Жылкы жана эшек жүк ташыйт. Биенин жана эчкинин сүтү ден соолукка пайдалуу. Биенин сүтүнөн кымыз жасалат. Уйдун сүтүн ичебиз жана этин жейбиз. Койдун этин жейбиз. Анын жүнү, териси пайдалуу. Үй жаныбарларынын пайдасы чоң. Текстти дагы бир жолу окугула. Созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү тапкыла. Азыр балдар,
tekst boyunca testi atkargıla. Текшергиле. Ар бир туура жоопко бир упай берилет. Жылкы жүк ташыйт. Уйдун сүтүн ичебиз жана этин жейбиз. Ит адамдын үйүн кайтарат. Кой адамга эт, жүн, тери берет. Үй жаныбарларынын пайдасы чоң. Жообуңар туура келдиби, балдар? Азаматсыңар. Кой, уй, жылкы, эчки, жайында жайлоодо, кышында сарайда багылат. Сүрөттөгү жаныбарды сүрөттөп айтып бергиле. Таблицаны пайдалангыла. Сөздөрдү эстегиле. Диалогту окугула. Нурдин менен Наташа сүйлөшүп жатышат. Сенин жакшы көргөн жаныбарың барбы? Менин жакшы көргөн жаныбарым мышыгым. Анын аты Мурка. Ал абдан акылдуу. Сен аны кантип багасың? Мен ага сүт берем. Мурка экөөбүз үйдө ойнойбуз. Үлгүнү пайдаланып, суроолорго жооп бергиле. Сенин кандай үй жаныбарың бар? Аны кантип багасың? Тапшырманы дептерге жазгыла. Жапайы жаныбарлар жаратылышта жашайт. Кандай жапайы жаныбарларды билесиңер? Келгиле жапайы жаныбарлардын аттарын жекелик жана көптүк түрдө атайлы. Жолборс, жолборстор. Арстан, арстандар. Пил, пилдер. Түлкү, түлкүлөр. Коён, коёндор. Карышкыр, карышкырлар. Лар мүчөсүн туура улап, дептерге жазгыла. Текшергиле. Жообуңар туура келдиби, балдар? Эң жакшы. Аюунун баласы мамалак. Карышкырдын баласы бөлтүрүк. Түлкүнүн баласы бачики. Коёндун баласы бөжөк. Кимге кайсы жаныбар жагат? Мага ит, арстан жагат. Асагачы? Атаңдан, байкеңден, досуңдан сурап, бул тапшырманы сабактан кийин аткарып, дептерге жаз. Жолборс, арстан, илбирс, жырткычтар. Алар абдан күчтүү, сүрдүү болушат. Алар эт жешет. Алардын териси баалуу. Кыргызстандагы сейрек кездешүүчү жаныбарлар: аркар, илбирс, күрүң аюу, марал, сүлөөсүн, элик. Илбирс сейрек кездешүүчү жапайы жаныбар. Илбирс чоң, күчтүү, шамдагай жырткыч. Ал эт жейт.
Biyik toolordo jashayt. Терisi баалуу. Кызыл китепке киргизилген. Карышкыр жырткыч. Алар койлорду жеп, адамга зыян келтирет. Бирок алардын пайдасы дагы бар. Ал алсыз жаныбарларды жеп, токойдогу тазалыкты сактайт. Карышкырларды токой санитарлары деп да коюшат. Кыргызстандын кызыл китебине сейрек жаныбарлар киргизилген. Аңчылыкка тыюу салынган. Бул жаныбарлар аз санда калган. Ошондуктан кызыл китепке киргизилип, аңчылыкка тыюу салынган. Кызыл китепке кирген жаныбарларды Кыргызстандын ар бир жараны сактоого милдеттүү. Кыргызстандагы сейрек кездешүүчү кандай жаныбарды билесиң? Аларды көптүк санда жаз. Алар эмнеге киргизилген? Сүйлөмдү толуктап жаз. Үлгүнү пайдалан. Жапайы жаныбарларды зоопарктан, цирктен көрүүгө болот. Сен жапайы жаныбарларды көрдүң беле? Кайдан көрдүң? Ал жерде кандай жаныбарлар бар экен? Алар кандай экен? Үлгүнү пайдаланып, жооп бер. Керектүү сөздөрдү пайдалан. Туура сүйлөмдөрдү тапкыла. Кайсы сүйлөм туура? Текшергиле. Туура сүйлөмдөр. Жылкы үй жаныбары. Ал жүк ташыйт. Илбирс бийик тоолордо жашайт. Сөздөрдү туура туташтыргыла. Текшергиле. Уйдун баласы музоо. Аюунун баласы мамалак. Эчкинин баласы улак. Коёндун баласы бүжүк. Иттин баласы күчүк. Мышыктын баласы мый. Түлкүнүн баласы бачики. Бүгүн сабактан эмнени билдиң деп ата-энең сураса, эмне деп жооп бересиң? Үлгүнү пайдалан. Мен бүгүн жаңы сөздөрдү үйрөндүм. Жаныбарлар жөнүндө айтып, жана жазып бере алам. Жаныбарлардын балдарын атай алам. Жаныбарларга аңчылык тыюу салынган. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла.